8-бөлүк. Мухаммед пайгамбар баянында дастанынан. Мухаммеддин ар бир сөзүн жаттап алып айткан бар, окуулукту бул ырлардан таап алып дастандар. Жүрөгүндө жалын барда, көкүрөктө алы барда, Кудай сөзүн жайылтты. Кылымдарга даңкы калган, курма жеген арабтардын эң сыйлуусу сагынчы. Ар бир адам сезсе боло адалдыктын жыргалын, Азизилдин жер бетинде сайраң куруп турганын. Тилеги ак, көп адамдар айтып жатты сырларды. Бул дүйнөнүн тазалыгы, жакшылыктын курманы. Ак караны, арамзаны ылгай билсе азыраак, адилеттик таратканга болмок эмес таш урмак. Өз жеринде Мухаммедти таш бараңга алгандар, Кудай жок деп өз алдынча сыйынууга баргандар эмне болушат? Уксаң боло калк ичинде жардыкты. Бүт ааламга жалгыз Кудай хан болоорун жайдыкпы? Бутактарың узарганча аракет кыл, о адам, Мухаммеддин айткан сөзү терең сырдан куралган. Тилеги ак Мухаммеддин адамзатка ар качан. Сагынычтан өрөп күйгөн көңүлүңдү кармасаң, жыргал, жыпар, назик келет кармай албай убара. Ар бир жандын дегдегени салды го дейм убайга. Кааласаң да, каалабасаң, адамзаттын тагдырында ар мүнөт. Таалайлуулар күндөн күнгө барат ишин бат түзөп. Капалыкты туя билген адамдардын ыраңын көргөн кезде мухан турчу ката албай кыялын. Ал мезгилден араб жери аздап аздап оңолгон, Азизилдин жолун бууган аймактары торолгон. Падышалар тактан түшпөй, жанын үрөп чабышкан, Мухаммедти жок кылам деп көптөп куугун салышкан. Каны жаны жакындашып сүрөп барат адамдар тизгин кармап тээ алдыда бир Кудайга табынаар. Азезилди жок кылуучу кабыландын сапары саат сайын толукталып, өсүп турду катары. Бар байлыгы эли болгон Мухаммеддин тилеги кабыл болуп, өсүп жатты жер бетинде жөлөгү. Сунуп колун келет баары, алан сайын кубанат. Азгырыктуу жолдон чыккан элин сурайт арубак. Ташкындаган сыр чыгарып, айтып келет саптарын, бийиктиктен Кудай жазып, элге арнаган каттарын. Жыл жаңырды, ойлор келди, жамандыктан куткарды. Көңүлүнө түшкөн бүлүк, эми аларда кут барбы? Жылдар жылга алмашканда күч топтоду Мухаммед, жигиттерин машыктырып, сүрөп алга миң ирет. Кудай деген бирөө болот, баш ийгиле бүт баарың, адамзаттын тагдыры бул жердин бети турагың. Урмат кылсаң Жаратканды, жардам кылат ал дагы, бакубаттуу жашоо болуп бүрдөйт адам базары. Суранарым: о Жараткан, көбөйткүнүң күчүмдү, белек кылгын таасирлентчү эң бир ыйык сөзүңдү. Сүрдөгөндөн кээ учурда таппай жолду кыйналам, татаалынан тагдырымдын көөнүм сыздайт ыйлаган. Сапаттуу да акылман сөз алып жатып Кудайдан, кубаттанды, кайраттанып, күч топтолсо чырмаган. Жылдардын бир жылы эле түштө көрүп аянды, түк түгөнбөс жер бетинде агып турду баяны. Канаттуу куш учуп келип салган кезде жакшылык, сансыз ойго түшпөгүн дейт баатырдыгың ашырып. Көрсөт жолду, айтып сырды, пайгамбары Кудайдын, кең ааламдан келген акыл кабыл алып кубангын. Көөдөнүңдө сүйүү толуп, батпай барат сырлары, баатырдыктын чеги ушул, көргөн азап жыргалы. Түш көргөндөн айтып баштайт Жусуп менен Зулайдын кең ааламдан келген ыйык махабатын, муңдарын. Башын сүйөп Мухаммедке Жусуп айткан бир топ сөз ыргайланып, нурлар менен сиңип кетти деңге тез. Мухаммед да кабар кылып, калк ичине жайылтты, Жусуп айткан көп сырларды айтып, элге таанылтты.